Рахмат, саламатсыздарбы, кутман таңыздар менен. Бүгүн жаңылыктарда айтылгандай, Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдикке кошулуусуна байланыштуу кезектеги сүйлөшүү Москва шаарында болмокчу. Биримдикке кошулуу алдында Кыргызстандын жеңил өнөр жай тармагы кайсы багытта иштеши керек? Ишкерлер эмнеге басым жасоосу зарыл деген маселени азыр учурда коноктор менен арай көз чарай отуруп талкуулайлы деп турабыз. Бүгүнкү талкууга жаш ишкерлер ассоциациясынын жетекчиси Руслан Ахматбек, жеңил өнөр жай ассоциациясынын мүчөсү Азияр ишканасынын жетекчиси Зарлык Иманкулов катышууда. Студияга кош келипсиздер, коноктор. Угармандардын эсине бизде 31-61-63 номурда иштеп атат. 31-61-63 эгер сиз ушул тармак боюнча суроо пикир айтам десеңиз же конокторго суроо узатам десеңиз ушул номурга чалсаңыз болот. Ошондой эле Азаттык чекит KG сайтынан бүгүнкү талкууну онлайн түрүндө дагы көрө аласыздар. Анда эмесе талкуубузду баштасак, Зарлык мырза, мына Кыргызстанда жеңил өнөр жай азыр көптүр өнүккөн тармак болуп эсептелет эмеспи? Анан бирок соңку 2 жылда жеңил өнөр жай тигүү тармагы кыйла солгундап кеткени айтылып атат. Статистикалык маалыматтар боюнча дагы азыр акыбал кандай? Биринчиден саламатсыздарбы. Бул жерде баягы өзүңүз айтып өткөндөй, акыркы 2 жылда бул эмнеден себеби дегенде Казакстан таможенник биримдикке, бажылык биримдигине киргени себебинен чек араларды күчөтүшкөн. Ошол себептен дагы бизде ири соода комплекстерибизде соодасы жайлап калган себеби дегенде товар өтүшү кыйындап калган да. Анан азыркы абалда айта кетсек, азыр негизи өзү бүт дүйнө жүзүндө эле кризис жүрүп атат, экономикалык кризис. Бизге окшогон чакан мамлекеттерге бул аябай сезилет. Анан экономический союзга кетип атабыз, бажы биримдигине киребиз деп ушу негизи эле биз бул 2 жыл мурун эле баардык сүйлөшүүлөр тездетип эле киргизгенде болмок да. Себеби дегенде биз дагы деле кечигип калдык деп айта албайм, бирок кечирээк бир жылыбызды коротуп койдук да. Себеби дегенде ушу 1 жылдан бери биздин экономикабыз артты көздөй. Мурун ачылган ишканалардын көбү азыр жабылып атат. Себеби дегенде баягыдай объем товардын объему кетпей калды да. Башталганда эле бул жараян башталганда эле кошулса жакшы болмок деген пикирде турбайсызбы? Мен негизи эле көп жерде жүрөм, башынан эле ошондой пикирдемин. Себеби дегенде бүт дүйнө жүзүндө эле бул базар экономикасында өзүндөн чыккан эме товарларын базарда бул деле 180 миллиондук эмеге которуш керек да. 180 миллиондук рынок ачылып атат да бизге. Биз ошондон отуруп алып бул жакта же бекинип отура бергенде болбойт. Ошол себептен биз мурунураак киргенибизде аябай эле пайда болду. Азыр угарманыбыз бар, саламатсызбы? Сизди угуп атабыз. Алло. Айта бериңиз, сиз байланыштасыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен бул студияда отурган мырзаларга суроо берейин дедим эле. Азыр сүйлөп аткан мырза айтты, бүткүл дүйнө жүзүндө экономикалык кризис болуп атат депчи. Менимче бул экономикалык кризис тек гана нефтиге индекстенген экономикаларды экономикасы бар мамлекеттерде болуп атат дейм. Калган мамлекеттер жакшы эле гүлдөп эле жашап атышат. Буга кандай жооп бере алат? Чоң рахмат байланышка чыкканыңызга. Сиз ушул сизге суроо берди го, ушул боюнча айтыңыз. Баягы нефти деп эле бул акыркы биз 2 айда болгон нерсени эле айтып атабыз да. Негизи экономикалык криз деп бул бир эле нефти менен саналбайт, бир эле курс доллар өсүп кеткени менен саналбайт да. Бул дүйнө жүзүндө эле спад деп айтып атышат булар, торговый спад, андай мындай сатуу боюнча эмелер боюнча аябай эле түшүп атат. Бизге баягы биз эмнеге эметип жанагы суроону эле уландысы экен да, бул биз киришибиз керек деген себеби биз жигичүү жакында эле текстилдик пром Россияда эмеси көрсөтмөсү болду. Ошого биз эл аралык долбоор менен барып келдик, 20 ишкана барып келдик. Ошол жерде бизде ошо 20 ишкананын кичи чакан эле көргөзмө болду, бирок бизди Кыргызстан деп издеп келип ушул жерде жолугуулар болду. Ошолордун айтуулары боюнча азыркы убакта мына силер Кытай менен Турциянын товарынын ортосунда турасыңар, мындан да өнүгөсүңөр, кудай буюрса Турцияны эле басып кетесиңер деген ойлорду уктук да. Биз ошону угуп аябай кубандык. Бирок ал жерге сапаты боюнча жакшы деңгээлде кылып алып барганбыз да буюмдарыбызды. Ошол 20 ишкананын деле көбү анча мынча выставкаларды утуп жүргөн кишилер экен да. Анан мына жогоруда айтпадым, ушул Евразия экономикалык биримдикке кошулуусуна байланыштуу кезектеги жыйын бүгүн Москвада болот. Анан кудай ратификацияланса бул ишке ашат деп кыргыз өкмөтү дагы белгилеп атпайбы? Азыркы учурда ушу ишкерлерди кооптондурган маселе ушул багытта эмне болуп атат?
İşkerlerde кооптондурган маселе бул баягы өкмөттө ачык айтылбай жатат. Мына налоговый жактан биз дагы ошол Евразийский экономический союздун эмесине тең деп койбосун деген эле ой болуп атат. Анткени Россияда НДС 18%, анан ал жакта да патенттик система жок ишкерлерге мындай мындай разрешительный документ деп которуштар айткандай бериле турган ишкана ачарда бериле турган документтерди ал жакта 100 артык документ жолтуш керек. А бизде бул нерсе аябай өнүккөн. Бизде ишкерлерге азыр жумуш ачыш бир күндө эле ачып алып иштей берсе болот да. Ушул эмени артка кетирип тигилер менен кошулуп ошондой болуп калбасын дегенде ой болуп атат. Анан могу НДС-тен порог НДС деп коет, ошол азыр 4 миллион сом да бизде. Ошону 12 миллион сомго чейин көтөрүп берсе деген ой бар. Анткени дегенде ишкерлерге бул кичине болсо да жеңилдик берет. Бардык эле ишканалар жанагындай патент системасы эмес мындай кылып иштегенде аябай эле кыйынчылыктарга дуушар болуп калат го деп ойлойбуз да. Биз бүгүнкү талкууда негизинен ушу жаш ишкерлерге деги эле азыркы иштеп аткан ишкерлерге дагы биримдикке кирүү алдында кандай сунуштарыңыздар бар деген маселени дагы талкуулап алайын деп атабыз да. Эмнеге багыт жасаш керек деген маселени. Руслан мырза, азыр кооптондурган маселе кандай болуп атат сиздер? Эми азыр негизи эле эгер жеңил өнөр жайын алып келе турган болсок, кутмандуу мүнөздөр менен дагы жолу, негизи көйгөй абдан көп. Жанагы бажы уюмдугуна Евразийский кирибиз деп атпайбызбы? Мунун кирүүнүн алкагында тилекке каршы өкмөт дагы, тийиштүү министрликтер дагы биздин ишкерлерге мындай багыт бере турган анык, айкын ушул эрежелер кандай болот? Эртең ишкерлер эмнеден жабыркап, эмнеден артыкчылык табышат? Процедуралар кандай болот? Процесс кандай жүрөт? Качан башталып, биз кандай артыкчылыктарга ээ болобуз? Кандай кыйынчылыктарга туш келебиз? Ушунун такыр айта албай атат да тилекке каршы. Андан бул жагдайды ордоштурган дагы бир момент бар. Бул азыркы учурда жана Уарман айтып кетпедиби? Кризис да. Чындыгында кризис бүгүн бардык дүйнөдө эмес. Бул баягы биздин менимче расмийлер же болбосо Орусиянын расмийлери өзүнүн тушуккан кризиске тушкан абалынан бир мындай эме табыш үчүн жол табыш үчүн дүйнөлүк кризис деп атат да. Бирок чын эле кризиске азыр постсовет өлкөлөрдөн ушу бир канча өлкөлөр туш келди. Ошол жагдай абдан кыйынчылык туудуруп атат да. Мисалы мурунтадан биздин тигүүчүлөр мисалы 100 сомго чыгарып ал жер мунуку 100 рубльга сатса ортодо курстук айырмачылыктан кирешет табышчу. Бул кирешени таппай калды. Буга кошул ташы болуп азыркы учурда биз бир нерсени качырбайдык. Өзбекстан өзүнүн жеңил өнөр жайын абдан жакшы оңдоп алды. Ал бизге чын эле региондо атаандаш болду. Өзбекстандын бизге караганда артыкчылыгы, Өзбекстандын бизге караган артыкчылыгы ал кездемелерин өзлөрүн чыгарганы. Көп нерсенчи сырёону өзү чыгарып, бизге караганда чоң артыкчылык эле. Биз азыр мисалы чоң рынокко кирип баратып дагы тескерисинче 2 жылда артка кетип калбадыкпы ушул тармак жанан чоң рынокко кирүүгө Зарлык мырза, сиз айтпадыңызбы жана чоң рынокко баратабыз депчи 180 миллиондукту анан даярбы биздин ишкерлер? Тигүү тармагы биздин ишкерлер ошол биз ошол айтып атпаймынбы жана долбоор менен барганда россиялык маркалар менен жолуктук 25 компания келди российский брендовый компаниялар модис анан дагы ушул сыяктуу компаниялар келди ошолор менен сүйлөшүүдө алар айтты силер бизге ошол объемду бере аласыңарбы ошол Бангладеш Кытайда тигилгендеги сапатты бере аласыңарбы анан документация жагы сертификация жагы анан кандай болот деди бул негизги чоң маселе анткени дегенде бизде азыр бул жерде алар кабыл ала тургандай сертификация кылган эме жок экен биз Алматыга барып жасашыбыз керек экен же Россияга барып жасашыбыз керек экен биз ошол өкмөттүбүздүн жардамы ошол болмок сертификациялоо эметкен органдарды ушул жерге кылып жасап берсе эметип тууралап документацияларын бүтүргөндөй кылып анан кийин өкмөттөн дагы бир сураныч жерде биздики ошол сапатка жетишибиз үчүн бизге узак убакыттагы анан үстөгү аз болгон акчаларды именно целевой ошо оборудованияга бизде анткени биз азыр эмне тигүү түз тиге турган примострочка деп коет ошо менен аверлок менен иштеп атышкан ишканалар көп а бизге жанагы именно спецоперация аткарган машиналар ошолор керек да алар болсо баасы кымбат ар бир эле ишкер аны ала албайт ошол жактан өкмөт ошол жака эме койтуруп карап берсе ошол жакшы болмок анан биз ошондо алар деле макул болуп атат ошо 20 ишкана деле айтып атат силер ошонун баарын бизге обеспечить берсеңер биз ошо силерге деле заказ бермекпиз деп биз аларга бир чети биз эмнеге биз бул базарга бул рынокко кызыктарбыз себеби дегенде алар биз биринчиден бизде языковой барьер жок биз бир тилде сүйлөйбүз
Sovet, postsovetski мамлекеттердин баары бир тилде сүйлөйбүз. Биз алардын оюн уга алабыз дагы, алардын потребностьтерин да тигип бере алабыз да. Биз ошол жагын айттык. Анан мен ойлойм, биздин келечегибиз чоң эле болуш керек, себеби эртең киргенден баштап биз бир ордубузда турбашыбыз керек. Мен бардык ишкерлерге айтып кетерим, биз сапат жагын оңдошубуз керек. Анткени дегенде, мына Москвага барганда билдик, Кыргызстандын товарын сапаты начар деген. Анткени биз бул жерден эптеп эле бирке акча таап алыш үчүн эле товарыбызды салып жөнөтүп беребиз. Ал жактан болсо алар мына начар экен качествосу деген сөздөрдү угуп атабыз да. Биз сапат жагынан оңдошубуз керек. Ушу сапат боюнча дагы бир сандайын суроо берейин сизге. Руслан мырза, демек азыр жогоруда Зарлык мырза айткандай техникалар толук жетиштүү эмес, жеңилдиктер көп көрүлгөн жок. Азыр мына 2 айдан кийин бул күчүнө кирет да. Анда демек ишкерлер чоң тобокелчилик менен көзүн жумуп алып эле баратат десек болобу? Ооба, ошондой десек болот. Негизи эле ошондой эле болуп келген. Бардык нерседе мына өткөндө министр экономика деле айтпадыбы? Биз дайыма кризистик абалда жашап келгенбиз депчи, эл өнүп калган деп. Чын эле бүгүнкү күндө ишкерлер өкмөттөн эчтеке күтпөй эле, өзү эле тыңып, өзү эле иш аракет кылып, мунун чыгуу жолдорун жакшы издеп жатат. Биздин каалаганыбыз азыр мисалы биз жанагы салттуу түрдө Казакстан менен Россияга бул товарларды сатчук да. Бирок ал базарларда азыр бул кризиске байланыштуу бир мындай басаңдап калды да, кошумча базарларды издеш керек болот. Мисалы, биз өзүбүз аракетибиз менен азыр ошол постсоветтик өлкөлөрдөгү башка өлкөлөрдүн элчиликтери менен контакт түзүп, ошол жерде кошумча базарды издеп атабыз. Ушул багытта мисалы тийиштүү мекеме, өкмөт расмий мекемелер бизге жардам беришсин. Кыргыз өндүрүүчүлөр үчүн, Россия менен Казакстандан сырткары кошумча базарларды табууга мындай жардам берсе да. Анзар мырзан бир нерсе айтты жана сапаты начар. Бул сапатты начарлатканга себеп болгон дагы бир нерсе бар, мисалы Кытайдан келген контрафакт продукция бар мисалы. Бул продукцияга тилекке каршы биздин бажы кызматы дагы бөгөт койбой койду да. Биздин марка болуп ийилке, жетишкендикке жеткен нерсебизди Кытайдагы баягы контрафакт өндүрүүчүлөр бир заматта тыптыйпыл кылды да. Ошондуктан баягы бул өндүрүүчүлөр биз каалайт элек ушул биздин өкмөт негизи эле ушул өндүрүүчүлөрдөн ишкерлерден бир кадам алдыга басса, биздин кыйнала турган, биздин дуушар болуп турган кыйынчылыктарды сезип, ошого карата бир мындай алдын алса депчи. Мисалы, азыр мына кризис абалга туш болдук, бирок ошол убакта балким биздин текшерүүлөрдү азайтса. Мисалы, дагы эле азыр кризис болуп атат, товарлар өтпөй атат, бирок тескерисинче текшерүүлөр көбөйдү. Ошондой жагынан мисалы жардам берсе, же болбосо жана кошумча базарда контакт куруп, бир кошумча базарларды бизге тапканга жардам берсе да. Сиз айтып атпайсызбы, кошумча базарлар Казакстан менен Орусия, негизинен биз ушул рынокко таштайбыз да, анан энергетика жана өнөр жай министрлигинин өкүлү ушул Орусияда соңку кризистерге байланыштуу бул суроо талап Кыргызстандын товарларына дээрлик кыскарып кетти депчи. Кошумча рынок кайсы жакта болушу мүмкүн, кайсылар болушу мүмкүн? Биз мындан мурун абдан баягы мисалы Украина менен Белоруссия дагы эле Россияга, Москвага барып биздин товарларды алып атышат. Биз ошону түздөн түз сатуу жолун издешибиз керек болуп атат да. Мисалы Украинага саталы деп аракеттендик, бул жерде бирок транспортировка маселеси абдан катаал экен. Анын азыркы Украинанын өзүнүн проблемалары кошул ташы болуп, а мисалы Белоруссияга эмнеге сата албайбыз? Же болбосо башка өлкөлөргө эмне сата албайбыз? Биз өзүбүз негизи баягы изденбей атабыз да, өзүбүз жакшы изденбей атабыз. Анан биз аракеттенсек болчудай эле болуп турат, бирок ошол бул жерде биз ошол ишкерлерге ошол эме өнүгүүнү камсыза турган, өмүнүгүүнү ойлоно тургандай шарт түзбөй атабыз. Бул жерде биздин ишкерлер өкмөт менен абдан чоң күрөшкө убакыт коротот, персонал, квалификациялуу персонал дагы эле жетишпейт. Бул негизи инфраструктура, электр энергиянын жетишсиздиги, ошого маселелерди негизи бул жерден камсыз кылып бериш керек да. Анан ишкер отуруп алып өзүнчө ишкер эмесин, бизнесин өнүктүрүү үчүн убакыт жумшап, мына изденүүгө түшүш керек да. Чоң пландарды ишке ашыруу үчүн. Биз азыр жаңылыктардын кыскача мазмунун тааныштырып алып, анан талкуубузду улантабыз. Ирак аскерлери Аль-Багдади шаарын ислам мамлекети деп атап алган топтон бошотуп алуу үчүн чабуул баштады. Кумтөр долбоору боюнча сүйлөшүүнүн жыйынтыгы тууралуу өкмөттүн маалыматы бүгүн Жогорку Кеңештин 4 комитетинде каралат. 2 айда Донецктен 9000 киши чыгып кетти. Токмоктогу лицейдин санитардык абалы канааттандырарлык эмес деп табылды. Ушул жана башка кабарларды силер азаттык чекит моби орус тилинде рус чекит азаттык чекит кейжи сайттарынан толугураак окуп таба аласыздар. Биз талкуубузду улантабыз.
Бажы биримдигине кирүү алдында тигүү тармагы жеңил өнөр жай Кыргызстандын жеңил өнөр жай тармагы кайсы багытты алышы керек, кандай кооптуу маселелер бар деген маселени талкуулап атабыз. Ага жаш ишкерлер ассоциациясынын жетекчиси Руслан Ахматбек, Азияр ишканасынын жетекчиси Зарлык Иманкулов катышууда. Угармандар үчүн 31-61-63 номерибиз бар экенин эскерте кетели. Ошондой эле Азаттык чекит KG'ден сиздер онлайн түрүндө дагы көрө аласыздар. Зарлык мырза, мына экономикасы Кыргызстанда бекем, Кыргызстанга салыштырмалуу бекем өлкөлөрдүн рыногуна салыштырганда ошол тескерисинче биздин тигүү тармагы бир топ бирденип калган ушул тармак тескерисинче жоголуп кетүү коркунучунда эмеспи? Жоголбойт, буга мен ушу барып келгенде дагы өзүм күбө болуп келдим. Себеби дегенде биздин бизде чыккан өндүрүлүп биз 14-20 жылдан бери эле биздин жеңил өнөр жайы аздан аздан болсо дагы өзүнүн клиенттери бар экен. Бул ушул Россия рыногу, бул Казакстанды айтпай туралы, жаныбызда Россия рыногунда биздин буюмга, биздин буюмдун сапатын билгендер, биздин буюмду алганын өзүнүн орусча айтканда нишасы бар экен. Себеби дегенде баягы баары эле брендовый торговый марканын кийимин ала алышпайт экен, а биздин буюмдар ушул өзүнүн эмесине туура болот экен, ошолордун вкусунда болуп ошол. Бизде угарманыбыз бар, саламатсызбы? Сиз байланыштасыз, айта бериңиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Айта бериңиз. Мен Руслан мырзага суроо берейин дедим эле. Кыргызстандан барган жеңил өнөр жайынын товарлары ал жакта Россияда өтө мындай жакшы баа менен сатылат да. Ошол эле учурда дагы бир өкүнүчтүү нерсе дагы бир өкүнүчтүү нерсе ошол Кытай товарларына Кыргызстандан чыгарылган деген этикеткаларды жабыштырып сатып биздин товарлардын баркын беделин түшүрүп атат. Мына ушул жөнүндө сиздерде кабар барбы? Бул жогоруда дагы Руслан мырза ушул маселеге токтолуп кетти эле. Эми сиздердин сунуш кандай? Кошумча дагы суроо бере кетейин. Токтотуу маселесин бизде бир топ эле өкмөт өкүлдөрү айтышты эле, аракет кылабыз деп. Азыр жагдай кандай? Бул маселе мына биздин коллегаларыбыз бул жерде Фархат мырза, Зарлык мырза 2 жылдан бери эле көтөрүп келатат бул маселени. Ошол баягы биз айткандай тигүү тармагы абдан ирденип күчтөнүп калганда бул маселе чыкты жолтоо катары биздин өнүгүбүзгө. 2 жылдан бери тилекке каршы мунун жоюла элек да. Биз мисалы өзүбүз катышкан, ассоциациябыз катышкан бажы кызматы менен болгон жолугушууда дагы бул маселени койгонбуз. Ошондо ачык айтканбыз да, муну эмнеге токтотууну, муну токтотууну жок, жолу жокпу деп, контрафактный продукцияны. Болгондо дагы ал жерде Кытайда Made in KG деп биздин марка менен кетип атат да. Анан бажы кызматтан абдан кызыктуу бир жооп алганбыз да, эмненин негизинде токтотобуз депчи. Бул эми бул суроо комментарийсиз да, муну кандай сенин өндүрүшүңө зыян болуп атса, анда сен өзүң өндүрүшүңдү коргошуң керек да. Анткени ошол өндүрүшүң салык менен камсыз кылып атпайбы? Ошол өндүрүшчү иш орду менен камсыз кылып атат. Бунун кандайдыр бир чарасынын жолун табыш керек да. Мыйзам жок болсо мыйзам чыгарыш керек. Анан эле отуруп алып эле биз муну токтото албайбыз, негиз жок деген бул эми бул бериле турган жооп эмес да тилекке каршычы. Анан ошондой ошол жерде мисалы муну барып өндүрүүчүлөр, ишкерлер өздөрү токтото албайт да. Муну өкмөт камсыз кылыш керек, расмий органдар камсыз кылыш керек. Анан мунун эми дагы бир албетте мунун жолу биздин оюбузча биз атаандаштыкка туруштук бере ала турган эме продукцияны өндүргөндү уланта беришибиз керек. Ошондо гана бизде мисалы канчалык Кытай басса дагы ал жерде бир жолун таап айырмалана турган чаралар дагы кабыл алышат. Атаандаштыкка кантип туруштук бериш керек? Атаандаштыкка туруштук бере турган бир эле жолу ошол бизди өндүргө тийиштүү болгон факторлорду, бааларды арзандатыш керек. Мисалы азыр фурнитура кезинен баарын сырттан алып атабыз, ошонун мисалы НДСден же болбосо пошлиналарданбы баасын азайтыш керек. Анан ак коротулган мисалы электр энергиянын баасыны арзан болсо, анан өкмөттүн баягы тийиштүү министрликтердин формалдуу эмес кийгилишүүсүн токтотуш керек. Анткени формалдуу эмес кийгилишүү эмне дегендик? Баягы эле коррупция дегендик, баягы эле пара дегендик да. Ошолордун баары эле акырында продукцияга таасирин тийгизет да. Баасын азайтып, анан биз чын эле баягы бул продукцияны өндүргөнгө жаңы технологияларды колдонушубуз керек. Эми ошого эртерээк жетишпесе балким убакыт өтүп атат деген маселе турбайбы? Анан Зарлык мырза, ушу көп ишкерлер, тигүүчүлөр биз баа менен утабыз деп айтышчу да. Мисалы
Орусияга барганда баа менен салыштырганда товардын саны баа менен өлчөнүп калат деп анан азыр рубльдун куну түшкөндө бул маселе кандай болуп атат? Бул маселе эми 30%ке негизи биздин товардын баасы кымбат болуп калды. Себеби ошол курстун айырмасында 1.30 болчу, азыр 1 болуп калды. Ошол бирок ошондо дагы биздин товар ошол жерде сатылышы жана алда суроо берген угарман айтып кетпедиби? Биздин товарлар кымбат баада сатылчу деп. Россиянын элинин жашоо деңгээли абдан эле жогору, бизден бир 10 эсе жогору. Анткени айлык эме боюнча да санап келгенде алардын сатып алуу мүмкүнчүлүгү жогору. Биз буну бул аз айтпайм, биз өзүбүздүн ордубузду ээлеп калганбыз ал рынокто. Эми ошол ордубузду сактап калыш үчүн биз мына Евразийский экономический союзга кирип атканда азыр ошону күчөтүш үчүн биз сапат тоңдошубуз керек. Биз сапат тоңдоп азыр Кытайдан кирген товар даже Турциянын товаруна конкуренция кылышыбыз керек да. Ошол сапат маселесин кантип чечүү керек эми? Кандай деңгээлде жетишебиз? Сапат маселесин болгон эле азыркы көйгөйлүү маселе ошол оборудование, ошол сапаттуу. Биз мындай аз айтып атпайбы, бизди мүмкүнчүлүгү эмени, биздин цехтердин мүмкүнчүлүгү, биздин швейный жеңил өнөр жайынын мүмкүнчүлүгү бул оңоюраак буюмдарды тигүү да. А биз алар менен Кытай менен анан Турция менен эмес, биз высокотехнологический деп коет, технологиясы оорураак буюмдарды тигишибиз керек. Бул жерде биздин жөнөкөй машинага аткарууга болбой турган. А ошон үчүн ошол оборудованияларды биз өкмөттөн бекер акча сураган жерибиз жок. Биз ошол үстөгүн азыраак кылып эле целенаправленно жеңил өнөр жайына оборудованияга деп даже атын деле алып өндүрүшчү өзү билет кайсы оборудование анын ишканасына керек деп ал кийинки деңгээлге өтүш үчүн. Ушул бизде угарман бар, саламатсызбы? Сизди угуп атабыз. Пикириңизди кыскараак айтып берсеңиз. Подключать эткен жоксуңарбы? Мен тетигилерге суроо берейин деп. Байланыштасыз, сиз байланыштасыз, айта бериңиз. Мен айтайын дедим эле, эме дегендичи. Булар эме бу отуруп эме деп атышпайбы? Жанда экономика боюнча бажы бирине кошулганда кандай оокат болот? Жана швейный цех менен эле жанагы эркек балдарыбыз үйлөрдү майлаганга деп эки тараптуу эле. Эми үчүн андай болуш керек. Азырчы эме болуп атпайбы? Мооруке бир эле чыттын метри, бир метр чыт эле хлопковый эме болуп атат. 245 сомдон сатылып атат. Азыр деген пахталарды өстүрүш керек, сырьёлорду. Анан эки тараптуу болбой, көп тараптуу болуш керек да. Мисалы кондитер, хлебный, мооруке шеэрсандай мындайдын баарын чыгарыш керек кайра. Ошого тарап алыш керек да, өзүбүздөн чыккан сырьёну. Анан кийин жакында мен эме уктум да, спутник уктум окшойт. Биздин кенчтерчи алтындар Москвада сакталып атат деп кимиси бирөө жетекчилерден бирөө айткансы деп. Урматтуу угарман, бизде убакыт аябай чукул калды. Сиздин башында айткан пикирлериңизди мына Өзбекстанга салыштырып Руслан мырза сиз айтып кеттиңиз. Кыргызстан негизинен ушул тигүү жагынан ушу Бангладеш, ошол эле Вьетнам жумушчу күчү менен утуп атышпайбы? Ошондой акыбалга жете алабызбы? Жете алабыз. Эмнеге жетпейбиз? Жетиш үчүн эле бизде толук негиз бар болчу, бирок азыр кийин кандай болот? Анткени азыр бажууна киргенден кийин биздин толугу менен алган фурнитура, сырьё жана кездемелердин баары сырттан алынып келинет да. Алардын баалары кандай болот? Аны баягы азыр айта албай атабыз да. Эгер балким өлкө макул бажууна кирели, бирок ички салыктарды кыскарта турган болсо, балким биздин тигүүчүлөр дагы эле дагы өндүргөнгө ошондой атаандашка ээ болгонго аракетин жасай берет да. Ушу Фархат Төлөгөнов ассоциация жетекчиси айткан эле, ушу биримдикке кирүү алдында тигүүчүлөрдүн баардыгы үйлөрүн кездемеге толтуруп атат деп, анан эми ишкерлерге кандай кеңеш бересиздер? Биримдикке кирүү алдында кайсы багытта алышы керек? Зарлык мырза, сиз, Руслан мырза, сизди айта кетсеңиз. Эми ишкерлерге айта турганыбыз баягы иштеп аткан өзүнүн каалоонда эле иштей берсин, бирок болгону сапат жагын аябай көңүл бурушсун. Сапат жагын көтөрүш үчүн жана андай биз өкмөттөн жана кредиттерди суранат элек, арзан үстөгү арзан болгон. Анан ишкерлер бул эч коркуп турган эле чоң жумуш жок, Евразийский экономический союзга киргенде жанагынтип өздөрүнүн складтарын товарга чогултуп атканы бул ар бир ишкердин эмес, эртең кичине болсо дагы бир 5%ке кымбаттай турган болсо да ошол айырма чөнтөгүндө калат. Ал деле туура кылган иште. Биринчи ишкерлер азыркы учурда азыр мына белгисиздик деп атпайбыз, бажууна кирип атабыз, белгисиздик, кризис да кошулташы болуп атат. Ишкерлер азыркы учурда биригиш керек.
İşkilleri bürür men çoğu gengeşi bir sapaş kere. Bu birinci şart. Ekinci şart, albette işkilleri degen jınağı çağışalar da azayta durgan finansalık menajmentte jakşıtırış kerek. Başkaru ıkmaların, jağın ıkmaların kirgiziş kerek de. Andan giyin, üçüncü negizgi şart, bu degen işkilleri mon unutpaş kerek de. Krizistik uak bir öy üçün abi söz türde joğotu degen düşünükke gelbeyt. Bir öy üçün mümkünçülük degen de düşünükke gelet de. Şol mümkünçülükte izdep anan kadam taştar başlaş kerek. Чоң рахмат. Бул маселени дагы ошол өкмөт өкүлдөрү менен чогуу кийинки берүүлөрдөн дагы талкуулаганга аракет кылабыз. Бүгүнкү талкууга Жаш ишкерлер ассоциациясынын жетекчиси Руслан Ахматбек, Азияр ишканасынын жетекчиси Зарлык Иманкулов катышты. Бүгүнкү талкууну мен Канымгүл Элкеева алып бардым.